Жыйынды мындай аккуратно дейбизби, жайма жай, так, точно өткөрүп алайлык. Ошон үчүн биринчи күн тартибин бекитип алсак. Күн тартибине эки маселе коюлуп атат, эгер башка маселе болсо, үч маселе да. Биринчиси — коррупцияга каршы ийгиликтүү күрөш жана аны жок кылуу үчүн Кыргыз Республикасынын президенти жана коомдук мамлекеттик комитет ортосунда түзүлсүн деген сунуш бар. Анын зарылчылыгын, башкасын түшүндүрүп беребиз. Экинчи, жети облус өкүлдөрүнөн келген резолюцияларды кабыл алуу, себеби областтардан резолюция иштешип, кабыл алышып келген, ошолорго сөз беребиз. Анан конокторго бир 10 адамга сөз берейик деп атабыз, мындай бекер сунуштарды бериш үчүн. Анан эми баягыдай тезирээк, мындай жыйынтыктуу болуш үчүн, баягы доклад окуп, андай мындай отурбай эле, биз резолюция бар, долбоор, ошо резолюцияны окуп берсек, анан ошо резолюциянын ар бир пункту мындай көңүл буруп уксаңыздар, анан ошондой ошолор боюнча сунуш, пикирлер болсо, жанагы жарыш сөзгө чыкканда 3 минутага чейин ар бир адамга мындай айтсаңыздар, анан ошо алымча кошумчалар менен долбоорду анан мындай жалпы колго салып туруп кабыл алсак, и анан артынан уюштуруп иштери да. Кандай, күн тартиби боюнча макулсуздарбы? Макулбуз. Анда кол көтөрүп койсоңуздар, кабыл. Төрага менен неме шайлап койсоңуз жакшы болмок. Президиум төрагасы, шайлоо эме, чогулуштун төрагасы. Чогулуштун төрагасы боюнча кандай пикирлериңер бар? Сиз өзүңүз эле алып барыңыз. Кандай? Сиз эле. Өзүңүз эле алыңыз. Өзүңүз. Значит, мен өзүм шайлайт экенмин да? Жок, модераторду сизге өткөрүп бербедим. Хорошо, болду. Секретарь. Анда мен шайлоонун председатели Кудайбердиев Абдымалик болсун дегендер, анда кол көтөрүп койсоңуздар. Шайлоо протокол жүргүзүш керек, секретарь болуп Марипа. Марипа. Мукамбетова Марипаны. Кол көтөрүп койгула, анан кийин кол көтөргөн мыйзамсыз болуп калат. Анда мага убакыт берсеңер, бир 4-5 минут мен дагы эмени окуп берсем. Конфессионалдык калктан түзүлгөн, руханий жана маданий мозаикасы көптөгөн кылымдар бою сакталган менталитеттен түзүлүп, үрп адат, каада салттардан турат. Ар бир улуттун уникалдуу түрдө байланыштарынан, даанышман сапаттарынан топтолгон. Мамлекетибиз геосаясий жайгашуусу, жаратылыш ресурстарынын уникалдуу айкалыштырылганы менен өзгөчө айырмаланат. Биздин элибиздин өзүнүн табигый жөндөмдүүлүгү, социалдык жана маданий, ар кандай өлкөнүн жана элдердин руханий, маданий, экономикалык, илимий, техникалык мейкиндигинде оңой жана табигый түрдө кошулуп кеткенге айрыкча мүмкүнчүлүктөрү бар. Акыркы жылдары биз улуттуу демилге, өнүккөн Кыргызстан жана башка бир топ кыймылдар менен улуттуу жана үй бүлөлүк болулуктарды, мамлекеттик бүтүндү сактап калуу, ички жана тышкы саясатты туруктуу сактоого жана өнүктүрүү программасын ишке ашыруу боюнча иш алып баруудабыз. Бардык элдердин, этностордун жана коомдук жамааттардын жалпы салттык, табигый, үй бүлөлүк, улуттук, руханий жана маданий баалуулуктарын мындан ары биз үй бүлөнүн, коомдун жана мамлекеттин коопсуздугунун иммунитетинен көрөбүз. Жашоонун негизи жана мааниси, алып жүрүүчүсү адам, жаран. Ал эми адамдын, жарандын дараметин ишке ашыруунун шартынын негиздери мыйзамдар менен камсыз болгон укугун коргоо. Мамлекет жана мыйзамдар социалдык багытта болуп, укуктук мамилелерде үч субъекттин тең укуктуулугунун гаранты болууга тийиш: граждандар, юридикалык заттар жана мамлекет. Сот менен мыйзам алдында үч субъекттин укуктары барабар, тең укуктуу мамилелер негизинде өз укуктарын эркин ишке ашырууда тез жана өз алдынча болууга тийиш. Укуктук мамилелердин субъектилерине карата мыйзамдарды көп стандарттуу чечимдер жана колдонуудан обочолонуу зарыл. Зарыл болгон сот заседательдерди шайлоо институтун киргизүү. Коомду угуу жана жалпы улуттук чечимдерди кабыл алууда коомчулуктун катышуу практикасынын потенциалын толук ишке ашыруу. Социалдык тармактарга коомдук угуу статусун мыйзамдаштыруу. Мамлекеттик бюджеттин эки эсе көп киреше алып келген. Эмгек мигранттарынын мамлекеттик экономикасына кошкон салымын жана ошондой эле алардын жалпы калктын арасындагы активдүүлүгүн эске алуу менен, алар элдин негизги сапаттык курамдык бөлүгү болуп саналат деп таануу керек жана мыйзамдуу түрдө аларга өзгөчө социалдык инвестор статусун ыйгаруу. Мамлекеттик бюджеттин, калк банк системасындагы жана жаратылыш байлыктарын талаптонуу, жарандардын конституциялык укуктарын аткарууну чектеген мамлекеттик институттар жараткан башкы көйгөй бул жемкорлук. Коррупция дегенде кызмат абалын кыянаттык менен пайдалануу натыйжасы болуп, чындыгында бул укуктук форматтан ашып, кылмыш жаза мыйзамдарынын ченемдик укуктук актарын кабыл алуу аркылуу мамлекеттик мекемелердин криминалдаштыруусунун биринчи себептери жана континенталдык жана улут аралык форматка жетти. Саясий жана экономикалык башкаруунун бардык деңгээлдеринде чечимдерди кабыл алуунун чексиз мүмкүнчүлүктөрүнө ээ болду. Жемкорлук көмүскө экономиканын калыптанышын камсыздап, мамлекеттик институттарды шалга айландырды. Ошентип, коррупция мыйзамдаштырылган укуктук экстремизм жана легалдаштырылган мыйзамдуу терроризм катары квалификацияланды жана бул көрүнүштү токтотуу керек. Ал эми коррупция менен эл гана ийгиликтүү түрдө күрөшө алат. Президенттик институттун административдик ресурсу менен коомдук потенциал бириккенде ийгилик жаралмак. Өлкөнүн экономикасын толук информатизациялоо, маалыматтоого өтүүнү камсыздоо, финансылык технологиялык тармактарды өнүктүрүү. Бул жеке финансы, төлөмдөр, насыялар, акча которуулар, инвестиция платформа, коопсуздук жана башка багыттар. Тезден электрондук акчага ыкчам түрдө өтүү жана жакынкы келечекте өлкөнүн жаңы цифралык валютасы сомду чыгаруу. Бул коррупцияны 100%ке чектөөнү камсыз кылат жана элден уурдалган каражаттарды мыйзамсыз баюудан кайтарат. Ал эми бул сумма эсептөөлөргө караганда 100 миллиардка жакын АКШ долларын түзөт. Экинчи, коррупцияга каршы ийгиликтүү күрөш жана аны жок кылуу үчүн республикасынын президентине караштуу коомдук мамлекеттик комиссияны түзүү зарыл. Ага тышкы таасирдин агенттеринин жана түздөн түз же кайыр түрдө мыйзамсыз баюу менен байланышы бар адамдардан жана алардын жакындарынын катышуусуна бөгөт коюлсун. Үчүнчү, жасалма фейк маалыматтарды толтурууга каршы туруу жана элди ишенимдүү маалымат менен камсыз кылуу максатында бардык басма сөз каражаттарынын, мамлекеттик институттарын кайра форматтоо жана модернизациялоо, мамлекеттик мекемелердин кызматтарын бириктирүү, аларды мамлекет менен коомдун ортосундагы мамлекеттик цифровация жана эки жактуу маалыматтык өз ара байланыштын бирдиктүү системасын борборлоштуруу. Мамлекет, коом. Төртүнчү, коррупциялык пайдалануу болтурбай, жер ресурстарына коомдук көзөмөлдү калыбына келтирүү максатында эл депутаттардын райондук кеңештерин калыбына келтирүү. Бешинчи, коомдук потенциалын жана ресурстарын саламаттык сактоо институту менен өз ара аракеттенүү жана саламаттык сактоого коррупциялык таасир этүүнүн схемаларын жоюу жана медициналык кызмат көрсөтүүнүн сапаттарын жогорулатуу максатында бардык объекттер жана мекемелер жайгашкан жери боюнча жергиликтүү өз алдынча башкаруу органдардын карамагына, көзөмөлдөөгө өткөрүлсүн. Билим берүү жана тарбия процесстеринин сапаттарын жогорулатуу максатында бардык мектепке чейинки мектептер, атайын кесиптик жана орто окуу жайлары жергиликтүү өз алдынча башкаруу органдарынын жана ата энелер комитеттеринин көзөмөлүнө өткөрүлсүн. Ата энелер комитеттеринин укуктук статусу юридикалык жактан камсыз кылынсын. Окуу китептеринин жана окуу программаларынын сапаты ата энелер комитеттеринин катуу көзөмөлүндө уюштурулсун. Жетинчи, мамлекеттик мекемелердин кадр сапатын калыптандырууда бир стандарт, өзгөрүүсүз тандоо критерийи болуш керек. Тандоо критерийи. Бул профессионализм, натыйжа, жоопкерчилик. Сегизинчи, өкүлчүлүктү шайлоо түзүүдө бирдей критерий болот. Өкүлчүлүк органдары эркектер менен аялдардын бирдей сандагы өкүлдөрүнөн түзүлүш керек. Тогузунчу, улуттук демилге өнүккөн Кыргызстан жана элдик кыймылынын Кыргызстанды мамлекет катарында экономиканы өнүктүрүү концепциясын аткаруу милдетин бийликтен талап кылынсын. Экономиканын өнүгүүсү ар бир кыргызстандыктын жашоо деңгээлин көтөрүү жана дүйнөдөгү эң жогорку көрсөткүчкө жетишүүгө багытталсын. Элдин талабы, учурдун талабы. Бекитилген күн тартибинде талкууга өтө берейик. Биринчи ушу талкуу жана жарыш сөздүн эмесин жана Марат Жуманазаровдон баштасак, калгандар жазылгыла да. Ассаламу алейкум, урматтуу туугандар. Мен Марат Жуманазаров болом, Дүйнөлүк лиганын, Жарандык лиганын кеңешинин мүчөсү болом. Ушул жыйынды уюштуруп, чакырып, сөз берген организаторлорго чоң рахмат. Албетте, сүйлөгөнгө көп сөздүн деле кереги жок, болуп аткан процесстерди баарыңар жакшы эле көрүп, сезип турасыңар. Бирок ошол болуп аткан процесстерге туура баа берип, туура диагноз коюп, туура мындай бөгөт коюп, жерге бөгөт коюп, ылдамдуулук берүүгө, кыймыл аракетин көрүүгө өзгөчө бир формулалар керек да. Биздин Дүйнөлүк лиганын, Жарандардын лигасынын жаратылышы 14-жылы болгон, Кыргызстандын Жарандык лигасы деп. Бирок биздин публикациялардан кийин тиги дүйнөлүк Европа, Америка, Россия, Турция жана бир топ мамлекеттердин парламентарийлери, саясатчылары жана көп мындай диний көзү баштуу адамдар кайрылып, дүйнөлүк лигага айландырыла деп, ошонун негизинде октябрь айында 16-жылы Америкадан Скотт Лайвер деген доктор келген, анан дагы бир топ европалык, Панама, Южный Америка, Азиянын, Чыгыш, Орто Азиянын бүт жагынан онлайн байланышта болуп, биринчи дүйнөлүк жарандар ортосунда конференция өткөн. Анын негиздөөчү түйүндө тургандар бул Тилек Усупов мырза жана Болотбек Батилов деген. Болотбек Батиловду дүйнөлүк конференцияда председатель, төрага кылып шайланды. Орден учреждаться этилди. Ал орден Майрамкул Мусабаев деген Боконбаевдик жигиттин чиймесинин негизинде ошол дүйнөлүк знак болуп кетти, үй бүлө деген. Анан ушул дүйнөлүк лиганын жасаган иштери боюнча аналитический биздин берилген маалыматтар боюнча дүйнөлүк адистер, эксперттер, аналитиктер, изилдөө институттары таанып, Нью-Йоркто Красновдун институту, Германияныкы, Туркияныкы чакырышып келгиле, бирок биз барган жокпуз. Бул жакта ишти жүргүзө бердик. 16-жылы жана конституцияга өзгөртүү киргизгенде биздин сунуш болгон жана 36-статьянын маанисин киргизүү. 6-статьяныкы болчу, ал Кыргызстандын мыйзам тармагын, конституцияны эл аралык укуктук келишимдердин юрисдикциясынын көлөкөсүнөн чыгаруу, мындайча айтканда, көз карандысыз кылып чыгаруу. 36-берене боюнча үй бүлө деп эркек менен аялдын никеси таанылат деп. Ошол эле сунушту биз 19-жылы Владимир Владимирович Путинге сунуштадык. Ушул эле эки положение ошол Россиянын конституциянын ичине кирип калды. Ошондой эле Мьянмада болуп аткан окуялар боюнча биздин Аян Эркинбекова деген дүйнөлүк аялдардын немеси болуп, төрайымы болуп, ал Генеральный ассамблеяга сунуш кылып, үч талап коюп, ошону Генеральный ассамблеяга атайын комиссия түзүп, үч талапты тең аткарылды. Анын алдында көп митингдер өттү, Чечняда өттү, Турцияда өттү, Европада 100гө жакын митингдер өттү, Нью-Йоркто өттү митингдер. Ошол эле негизинде 17-жылы дүйнөлүк лиганын эмеси менен жанагы кошуна аксакалыбыз Кыргызстандын бюджети мындай аябай бир шаарыбыздын бюджетине жетпей аз, беш эсе аз деген сөз үчүн улуу тоолор менен улуу неме жана. Курултай великих гор и великих степей деп туруп өткөрдүк. Миллион деген адамдар ошого катышты. Дагы аягында кошунанын министрлери соц тармактар аркылуу толук отчетун берип туруп, Сахарянов деген алардын наблюдательный советинин председатели мойнуна алып, ушундай болду деп туруп мойнуна алды ошону. Ошол эле кезде 22-апрелде, мен баарын перечислять этпейм, мына акыркы болгон 22-апрелде Европа, Евросоюздун мүчөлөрүнүн парламентариялары конференция өткөрүп, бизге 10 мүнөт убакыт, 2 сааттык конференция өткөрүштү. Ошонун 10 мүнөтүн бизге в виде исключения бөлүп беришти. Биз өзүбүздүн сунуштарыбызды жасадык. Мен эмнеге мунун баарын айтып атам, урматтуу туугандар, убактыңарды алып? Себеби силерге айтып кетер жерим, биздин дүйнөлүк лиганын ичинде миллиондоп эсептегенде, баш аягы бир 100 миллиондон ашып кеткен да. Өткөндө Чолпон Атада Евро-Азиатский экономический союздун саммити өтүп, Тажикстанда неме өткөндө саммит, биз сунуш кылганбыз. Мына Афганистан маселеси боюнча кандай болот, аналитиканы бергенбиз, июнь айында бергенбиз, ага чейин да бергенбиз, кандай окуялар болгон атат деп. Мындай кайгылуу 29-апрелде Баткенде болгон окуяда биз бир ай мурун бергенбиз. 1-майга жетпей туруп болот, ушу 2-3 күн жетпей туруп болот ушундай окуя, жаман окуя болот деген, эч ким ишенбей коюшту. Бирок биз аны далилдеп, факты менен, процесстер менен далилдеп бергенбиз. Наука деген нерсе бар, өзүңөр билесиңер, ал факты менен четко мындай выстроенный неме берилет да. Мен эмнеге муну айтып атам, урматтуу туугандар? Биз абдан, кыргыз эли таланттуу элбиз, абдан таланттуу. Күчүбүз Кудай берген, Аллах Тааланын, жаратуучу бизге берген ушундай касиеттүү күчтөр бар. Биз саныбыз аз болгону менен, экономикабыз мындай начар болгону менен, бирок биз өзүбүздүн күчүбүздү өзүбүз сезбей атабыз. Биз дүйнөгө мына берип койгон неме боюнча бүгүнкү күнү азыр 110 мамлекеттин атактуу адамдары бизди мына күтүп турат, эмне дейсиңер деп. Ушу мына Тилек Усупов отурат, мына Болотбек Батилов, ушу биздин айтканыбызды күтүп отурушат. Биз мына Кыргызстанда болгон окуяларды анализ кылып, аналитика кылып, мына Марипа Алыкуловна айым жүргүзгөн коомдук ортосунда жүргүзүп аткан схема бар. Пандемия учурунда биз терең изучать эттик. Булардын аяка бияка берген, алган караган жокпуз, биз системаны карадык. Ошондой эле мына Абдымалик абанын, Кудайбердиев берген баягы концепция развития, пять принципов, концептуальных принципов развития экономиканын финансысы жөнүндө карап туруп, иликтеп туруп бир сыйра биз жанагы дүйнөлүк өзүбүздүн коллегаларга алты жети тилге которуп берсек, алардын заключение, ваше мнение, силер Европа жак бияктар өтүп койгонсуңар, бул жолду кандай дейсиңер десек, биз албетте өзгөчө немени карадык да. Алар эң жогорку баа беришти, уникальная система деп. Андан тышкары алар айтышты: если силер ушуну жасап неметсеңер, деди, мы готовы финансировать, инвестиции привлекать, мы готовы с площадки Европарламента, Евросоюза обратиться ко всему миру, чтобы пилотный проект катары ушуну көтөрүп кеткенге деп. Көрдүңөрбү, канчалык биздин ушунчалык касиеттүү мүмкүнчүлүгүбүз бар да, Кудай берген. Биз ошону колдоно албай атабыз. Мен кечирип койгула, сен убактыңар. Мен эмнеге айтайын дегеним, бүгүнкү күнү көрүп атасыңар, көмүр жок деп, энергетический кризис деп коет муну негизичи. Бирок бул жерден күнөөлүү тиги же бул деп дегенден мен алысмын, себеби биз аналитический карайбыз бул нерсеге. Мына айыл өкмөттөрү, райондук өкмөттөр, мисалы, областной правительство, бүт өлкөлүк система керип туруп жаткан көмүрдү жеткирип койгонго дарамети жеткен жок. Эмнеге обязательно президент өзү чуркап барып жасаш керек беле ушуну? Себеби система требует переформатирования, перемодулирования, перезагрузки. Укуктук, юридикалык жактарын өзгөртүш керек. Районный администрация менен айыл өкмөтүнүн, местное самоуправление, муниципалитет, государственный институттардын. Представительстволорун уйкаштырылыш керек, ошол жок, ошондон стагнация болуп иштебей атат. Мисалы, аны жасаш керек, ага дагы проекттер бар, иштетилген, чыгарылган. Биз, мисалы, көп жерден мындай өзүбүздүн немелерибизди бергенде, биз фамилияны атабаганга аракет кылабыз, себеби адамдан зависит этпейт, системадан зависит этет. Бүгүнкү күнү биздин элдик потенциал, мен силерге айттым го, мына үчөөбүз бул жерде отурабыз, үч эле жигит канчалык неметип койдук дүйнө жүзүнөн. Ошол эле Марипа Аликулованын, Абдымалик Абанын схемаларын, финансовый, тиги общественный түзүлүштүн немесин алып туруп, жанагы системага кошуп, жака берсек, баары 5 деген баа беришти. «Надо это апробировать, – дейт, – пилотный проект запустить и профинансировать». Мына беш адамдын аты дүйнө жүзүндө Европарламент, ООНдун, Генеральный ассамблеянын коридорлорунда айтылып келип атат. Эми мен эмнеге айтып атам? Бүгүнкү күнү эң негизги максат элдик потенциал менен, элдик потенциал, ресурсту, адамды, самый эң главный нерсе бул жерде адамдын сапаты да. Ушу потенциалды, коомдук потенциал менен административный потенциалды кошуу. Себеби бийлик ал Садыр Жапаровдуку же тиги Текебаевдики же тигиники эмес, ал элдики. Бийлик менен күрөшөм, дагы оппозиция болом, анан кийин тиги Садыр Жапаровго оппозиция болом деген негизи туура эмес. Садыр Жапаров бирөөгө жагабы, жакпайбы, бирок эл менен шайланып келди. Эми шайланып келгенден кийин өлкөлүк институттар бүт талкаланган, тышкы башкаруу агенттери бүт көп өлкөлүк институттарды ээлеп отурат, бюджеттерди полностью, толугу менен теневой, көмүскө экономикага буруп койгон. Отурган орун орунда чиновниктер жөндөмү жок, уурдагандан башкага эч нерсе, баарына касаться этпейт, албетте, силер туура түшүнгүлө да. Ушул системаны кандай кылып өзгөртүш керек? Эми бийликти эле жамандап, ошо бийликти жамандабаш керек, бийлик элдин бийлиги, а аякта отурган чиновниктерге конкретно айтыш керек. А бирок аны айтайын десек, өзүбүз, коомчулук, өзүбүз бул биздин жигитибиз, бул биздин кызыбыз деп атпайбызбы. Мага демесен, Африкадан алып келип, мына Америкада, Американын мамлекеттиги куралып келатканда, башка жактан наемный кылып туруп алып келип туруп мэрлерди койгон, полицияга шерифтерди койгон, алып келишип, акчаны 10 эсе төлөп туруп, могуну оңдоп берди, бир жыл, 2 жылга контракттарды түзүп, ошентип оңдолгон. Бизде кереги жок неме, биздин, менин тууганым, менин неме дебестен, жердешим дебестен, бүгүнкү күнү профессионалдуулугун карашыбыз керек, анын дипломдорун караштын кереги жок. Ошол положениени, между прочим, неме, Абдымалик ага, тиги резолюцияга кийинки кошуп туруп алып коюш керек да. Эгерде адам иштей алса, иштеш керек. Диплому жок эле гениально иштеген адамдар бар, ошолорду коюш керек. Эмнеге обязательно жанагы эле 20 жыл уурдап согуп, анан өзүнүн баласын алып келип коюп койгонду кайра коюп коюшубуз керек? Рахмат сизге. Ошол себептен, урматтуу туугандар, эң негизги бүгүнкү күнү маселе ал биримдик. А биримдик качан болот? Бири бирибизди түшүнүп, ынтымакка келсек. Элдик потенциал менен бийликтин потенциалы ал экөө тең элдики. Өзүбүз менен өзүбүз күрөшпөшүбүз керек. Мына мүмкүнчүлүк, дүйнө жүзүнүн мүмкүнчүлүгү бар, ошону колдонойлу, ошого биригейли. Рахмат, кечирип койгула. Рахмат.